Мындай. А мен чечпейм аны, сразу айтайын. Рейс Бишкек, Бишкек, Москва. Мына рейсти узатып атабыз. Саламатсыңар, жакшы. Мен чыксам болобу, кайра киргизеби? Чыгасың, кайра кире бересиң. Салам алейкум. Кандай иштеп атасыңар, жигиттер? Мына жигиттер, мына элчиликтин кызматчылары баардыгы жардам берип узатып атышат. Что, у вас аппарат не работает или как? Наши еще больше и больше с каждой минутой. Мына өткөндөр кетип атышат. Мына даже өз кыздар узатып атышат. Жакшы, башка кирип кетиптир да. Мына миграция кызматынын өкүлчүлүктөрү, өкүлүнүн балдары жүрүшөт. Көп сүйлөбөй, жардам бергиле кыздар. Мынакей. Мына узатып атабыз Бишкектин рейсине, мына оорукчандар бар. Два человека, получается, нужно два сопровождающих, чтобы потом коляску обратно оставили. Мына чын бирөөлөр жазыптыр, мамлекеттик кызматчылар блогер болуп кетти деп. Мамлекеттик кызматчылар дем алыш күндөрү иштен кийин, жумуштан кийин келип элге учурганга жардам берип атканын көрүшүп, мамлекеттик кызматты Анда да ичи күйүп атабы? Кандай атасыңар? Мамлекеттик кызматкерлер мына дем алыш күнү мына бул жерде жардамдашып жүрөт, жүк көтөрүп жүрөт, костюм шылым кийип офиске отуруп алса да жаман көрөбүз, мынтип жардам берсе да жаман көрөбүз. Эми элге кичине отчет берип койгон, менин оюмча, бул эң туура деп ойлойм. Ошон үчүн силер отуруп диванда жаза бербей, буяка келип апалардын, эжекелердин жүгүн көтөрүшүп калыңыздар. Барыңар. Давайте, рахмат. Эй, тетиракай кыз, кимдин кызы? Привет. Коомдук уюмдун өкүлдөрү мына жардам беришип, уча тургандарга, апаларга жардам берип атышат. Ак жол, эсен аман жетип алыңыздар. Рахмат, рахмат. Мына чоң эжелер бар экен, аксакал кишилер бар экен. Кетип атасыздарбы? Эже мына геройбу, эмнеки көрүп коелучу. О, баатыр эне экен. Атыңыз ким, эже? Каяктан болосуз, эже? Көлдөн. Молодец. Эми кичине күтсө дагы узатып атабыз, капа болбойсуздар. Кичине күтүп калдыңыздар, эми көрүп атасыздар, бүт ушундай адамдар учуп атат. Эсен аман жетип алыңыздар, ак жол. Бала чакаңыздардын, небереңиздерге жетип, сиздер дагы эл журтка салам деп коюңуздар. Болуптур, айтканыңыздар келсин. Мына коомдук уюмдун жетекчилери жүрүшөт узатышып. Мында миграция кызматынын өкүлчүлүгүнүн жигиттери жүрүшөт. Посольствонун жигиттери жүрүшөт, жардам беришип. Пока тынч эле, жакшы. Мына коомдук уюмдун жетекчилери жүрүшөт. Саламатсызбы? Мына өз убактыңызды берип, бул жерде тууганыңызды узатпай, элди узатканы келдиңиз да? Конечно, элдерди узатканы келдик. Биз баягы жакшы бул рейстерде жанагы жалаң аялдар эмес, оорукчан эркектер дагы көп аралашканы үчүн, инвалиддер көп экен, баардыгы справкалар менен, документтери менен, ошолорду бүгүн келип өз көзүбүз менен көрүп, баардыгы. Ишенип атасыздарбы? Ошону эл журтка жеткирип коесуздар, э? Конечно. Молодец, жардам берип жүрүшөт кыздар. Рахмат. Мына Бишкек маршруту боюнча авиакаттам учуп атат. Жигиттер кандай, жакшыласыңарбы, амансыңарбы, нормальный элеби, элдер будуңчаң жокпу? Мына Бишкек рейси боюнча каттам учуп атат. Шашылбай келе. Паспорт. Кудай буйруса, узатып атабыз. Салам. Кандай, кандай жакшы? Жакшымы? Жүрөсүң? Жүрөсүңбү? Жакшы, өзүң кандайсың? Денсаулыктарың кандай? Жакшы экен. Түзүкпү? Элди узатып. Элди узатып. Мына бүт тынч эле пока, билет алып учуп атышат. Азыр бир адам примерно.